Данияра, здравствуйте. Да, здравствуйте. Ирина Юрьевна, штаб. А, как вас зовут, Ирина Юрьевна? Да у нас там нормально, у вас как? Где ваши ведомости? 13 ноябрьда социал-демократтар партиясынын Бишкек шаардык кеңешине шайлоодогу штаб башчысы Ирина Карамушкина менен Данияр Чолпонбаев аттуу жарандын телефондогу сүйлөшүүсү тарады. Анда Карамушкина Чолпонбаевдан мекемелерди кыдырып, канча жаранды шайлоодо добуш берүүгө көндүргөнүн сураган. Ошондой эле акча бөлүнгөндүгү тууралуу дагы сөз болгон. Данияр, еще нужно этот, вам же 15 тысяч давали на 3 агитатора, да? Так, 5 тысяч дали авансом. Көөтпөй милиция социал-демократтар партиясынын Бишкек шаарындагы шайлоо штабына тинтүү жүргүздү. Анын натыйжасында шайлоочулардын добуштарын сатып алуу беренеси менен кылмыш иши козголду. Мындан улам Ирина Карамушкина жана партиянын өкүлү шектүү катары кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Милиция тергөө иштери улантылып жатканын айтты. Шайлоо жакындап калганда бул партиянын кыңыр иштери коомчулукка тарай баштады. Үгүт учурунда социал-демократтар партиясынын талапкерлери элге бир канча убадаларды берип, айтор аларды социалдык тармактарга дагы жайгаштырды. Деген менен алардын бул кылыгы коомчулукта нааразычылыкты жаратты. Анткени мамлекет тарабынан аткарылган жумуштарды алар өздөрүнө ыйгарып алган. Буга Темирлан Султанбековдун мамлекеттик сырттын алдына барып элге маалымат бергени мисал боло алат. Сегодня я хочу на примере реконструкции Бишкекского цирка рассказать о том, как можно решать любые проблемы в нашем городе и в нашей стране. Мына ушул видеолордон кийин мамлекеттик цирктин жетекчисинин пикири дагы тарады. Урматтуу достор, цирктин имараты президенттин демилгеси менен анын иш башкармалыгы аркылуу ремонтолду. Социал-демократтар акча каражат менен цирктин ремонтун каржылаган эмес. Ошондой эле үгүт ишинде менин сүрөтүмдү пайдаланууга менден уруксат эч ким алган эмес жана акчага сүрөт эч кимге сатылган эмес. Андыктан баракчаларда менин сүрөтүмдү жана цирктин капиталдык ремонтун өтүшүн жеке кызыкчылыктарыңыздарга ар кандай сөздөрдү кошуп, бөлүшүп пайдаланбоону өтүнөм. Коомчулук бул жагдайды эске алуу менен бир канча эскертүүлөргө карабастан мыйзам бузууларга барып жаткандарды мыйзам чегинде жазалоо керектигин билдирүүдө. Экинчи кайталанбагандай кылып коомчулукка чыгарып, мыйзамдагы болгон чаралардын баарын көрүш керек деп эсептейм. Керек болсо андай партияларды, андай талапкерлерди эгер чын эле ошентип добуш сатып алганга аралашуулар болсо, фактылар болгон болсо шайлоодон четтетиш керек. Негизинен шайлоо мыйзамдарын бузгандарга катаал жазаларды колдонуш керек деп ойлойм. Себеби буга чейин ар түрдүү бийликтин партиясы деген оппозиция деп бөлүнүп анан кийин ошол партияларды өзүнчө бир саясий соодалашуунун булагына айлантып ошол эле учурда элге элдин добуштарын ар түрдүү жолдор менен коркутуп үркүтүп же болбосо сатып алуу жолдору менен добуш алган партиялар болгон. Ошондуктан ошол нерсе баардык мыйзамдын чегинде ошондой терс көрүнүштөргө чара көрүлүш керек деп ойлойм. Буга чейин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев добуш сатып алам деген ниеттер ишке ашпай тургандыгын, таза шайлоо өткөрүү үчүн мамлекет болгон шартты түзүп жатканын айтып, катуу эскертүү берген эле. Жакында жергиликтүү бийлик органдарына шайлоолор болуп атат шаарларда. Дагы бир жолу айтайын, мамлекетибиздин башчысы, президентибиздин биздин алдыбызга койгон тапшырмасынын негизинде биз мамлекетти акыйкаттуулук менен башкарышыбыз керек. Бул деген эч кандай шайлоолорго мамлекеттик органдар кийлигишпеш керек. Азыртадан кандидат болгондон баштап ойлош керек. Азыркы шайлоого барып аткан партиялардын арасында ар бир кандидатты кылдат текшерип чыккыла. Ар бир кандидатты. Эгерде ошол кандидаттар криминалга тиешеси болсо, уюшкан кылмыштуулукка тиешеси болсо, коррупцияга тиешеси болсо же ошолордун тууган уруктары болсо дагы биз тизмеден чыгарышыбыз керек. Партиянын бул иш аракетинен кийин кандай кадамдар жасалат? Борбордук шайлоо комиссиясы азырынча комментарий бере элек. Эскерте кетсек, жергиликтүү кеңештерде шайлоо 17 ноябрда өтөт. Анда аралыктан добуш берүү ыкмасы биринчи жолу ишке ашырылат. Мимоза Жанибек кызы Нур Абдулмажит, 7 канал, Бишкек.